01705 АВА дейт. Жигиттер, чистокровный кореец Hyundai Avante келип калды. 2020 жылы чыгарылган, документи колумда турат, 1.6 объемдо. Юридикалык жактан таза, ээси айтат. Эч кандай кыла турган вложениясы жок дейт, только миниш керек дейт. Акчасыны сразу айтайын, а. Акчасыны, туугандар, 830 миңге коюлду. 830 миңге коюлду, бирок ушул ценаны, туугандар, Кыргызстанга дагы салыштырып көргүлө. Бирок аз маз сүйлөшүү жолдору болот обязательно. Баягы тыгып алышка эмес, Кыргызстан суммасына карап туруп эле бирдей кылып ушул Авантени койдук, жигиттер. 1.6 объемдо 830 миңге, дагы аз маз соодалашуу жолдору менен. Ээси алдымда турат, өткөрүп берем дейт. Страховкасы бар экен, доверенность жаздырып, ушул боюнча машинаны айдап коесуздар. Однолинзовый фараларында оптикалары жанат. Видти көрүп атасыздар, туугандар, а. Өтө сонун, мордасы акула морда, мына көрүп атасыздар, а. Төртөө тең зима экен, бирок летосы барбы, жокпу? Летосын дагы кошуп берем дейт, мынакей, туугандар. Таяр, алып айдап коесуздар. Төрт дөңгөлөгү зима, төрт дөңгөлөгү титан, машина алыскы сапарга даяр. Машинада повторитель поворотник, слепые зона, бесключевой доступ, привод сиденья, төртөө тең электропакет, мультируль, круиз контроль, мультимедиа, голосовое управление, электротабло, 246 миң чакырым жүргөн, өзүнө жараштуу болгон накидкалар, лобовойдо аз маз трещинасы бар экен, жигиттер. Электроручник, автохолд, драйв мод, старт стоп, өзүнүн жакшынакай койгон жалпайган мониторунда двухзона климат контролдору менен. Подогрев сиденья, подогрев рульдары менен, туугандар. Аркаңкы абалына келсек. Аркасында да подогрев сиденьялары каралган, подлокотник, подстаканниктери менен эвополиктери төшөлгөн, машина эч кандай эзилген, тытылган жерлери жок, туугандар, жигиттер. Кимге интересно болсо, туугандар, машина Москвадан чыгып жатат. Чалып сүйлөшүп байланышабыз. Мына көрүп атасыздар, аркаңкы задний вид камералары менен, жигиттер. Юридикалык жактан таза, 830 миңге. Анан если кимде ким, жигиттер, бизде как положено эле жанагындай неме бар, а? Лайк баскан адамга ошол жерден тандап алабыз дагы, машина сатылгандан кийин обязательно 1000 рубльди ошол адамдын атына которуп коебуз. Ассалам алейкум. Обмен жолун айтайлы, а? Анан, жигиттер, обмен жолдору: если кимде 300 миң, 350 миңдин тегерегинде машина болсо, бюджетный вариантта сүйлөшүү жолдору менен, доплатасы менен сиздер 350 миң, 300 чем-то машинаны бересиздер бул жака, еще үстүнө доплата кошосуздар дагы, Авантени алып кете бересиздер, туугандар. Ассалам алейкум, алды сатты авто кызматтабыз.